Mıktı jana ıntımaktı komanda Şayır Üybülü nominasiyası boyunca sporttuk meldeşke 6 taypa at salıştı. Oyun ericesine alayık atası, apası jana balası üçü bir jup bolup katışı gerek. Algaç bir komanda taymaştın başında taypasının atın çeşmelep berişi zarıl eli. Андан соң тайпалар спорттун ар кыл багыттары боюнча күч сынашты. Жарыш аралыкка чуркоо, аркан менен секирүү сыяктуу сынактар менен коштолду. Биз бул мелдешке такыр даярданган жокпуз, убакыт жок болду. Оюндардын мааниси мектеп менен тыгыз байланышта болуу, бала менен тыгыз байланышта болуу. Биздин максатыбыз балдарды окутушубуз керек. Биз ата-энелерге жардам бериш керек. Бияктан мугалимдер да катышат, өзүңүздөр көрүп аткандай. Негизи бул Садыр Нургожоевичтин жарлыгынын негизинде адеп ахлак жана ден соолук бекемдөө боюнча. Бул үйбүлөлүк спорттук мелдештин максаты окуучулар ортосундагы достукту, ынтымакты, ырашкерликти бекемдөө. Ошондой эле бала менен ата-эненин ортосундагы мамилени чыңдоого арналат. Ошол эле кезде дени сак улутту түптөп, окуучуларды сергек жашоого үндөйт. Бизде 4-нчү класстардын деңгээлинде, себеби башталгыч класстардын бир аз улуураак балдарын алалы дедик. Анын ичинде балдар атасы, апасы, баласы болуп катышып 6 команда болот. 4-нчү класста бизде канча класс болсо ар биринен бирден команда, ар бир класстан дагы болельщиктер болуп келип да катышат ата-энелер. Андан тышкары кийинки 3-нчү, 2-нчү класстарыбыздын деңгээлинде дагы кичине башкачарак кылып иш-чараларды дагы улантабыз. Мелдештин жыйынтыгы менен көп упай топтогон командалар жеңүүчү аталып, уюштуруучулар тарабынан медаль жана дипломдор менен сыйланышты. Дүйшөн Шаршембеков, Амана Исраилова, Умар Малашев, Алатоо 24.